Такси кызматындагы лицензияга келдиңиздер да, тууба, баарыңыздар. Ветерандар бизге көп кайрылды. Ошонун негизинде биз жетекчиликти менен макулдаштык. Биз сиздердин мөөнөтүңүздөрдү 1-февралга чейин жылдырып берели деп атабыз. Бирок ал 1-февралдан кийин дагы жылат деген маселе болбойт. Учурдан пайдаланып айтып кетели. Бул именно лицензия боюнча мына биздин башчыбыз Рахматуллаевич айтып кетти. Айдар Рахматуллаевич бизге указание берип атат. Ошону биз аткарабыз. Бирок азыркы учурда ушул эмени лицензияны токтотпой алыш керек. 1-февралга чейин убактым бар экен. Анда мен жакындаганда алам деген болбойт да. Биздин кызматкерлер иштейт. Ошон үчүн өз убагында алыңыздар. Лицензияны жер-жерлерде бүт ички иштер органдарында берилет. Бүт бар жакта берилет. Бул жерге мына Айбек Рысулович айткандай, Нарын, Ош, Жалал Абад таксилердин баары Бишкекке келбей кажети жок. Жер-жерлерде жашаган жерлериңизден баардыгы бизге ушундай шарттар түзүлгөн. 1-декабрга чейин өтпөй калган кызматкер, айдоочу таксилерге, башкаларга жүргүнчү ташыган лицензия ала турган кызматкерлердин айып пулун, анан атайын багытталган рейдтик иш-чараларды убактында токтотуп туралы. Ал боюнча сиз айткан туура. Ошон үчүн биздин баарыбызды мындай кыйнабай, ошо таксопарктардын ээлерине ушундай чогултуп туруп айтып койсоңор, мындай нерсе керек деп айтсаңыздар жакшы болмок. Маалыматыңыз жок окшойт. Бул боюнча перечень документтердин баардыгы мен социалдык тармактарга баарына жарыялаганбыз. Мен эмес, ошо таксопарктын ээлеринин маалыматы жок. Таксопарктын ээлери менен дагы биз тегерек стол иретинде чакырып баардыгын сүйлөшкөнбүз. Мына биз азыр 1-февралга чейин жылдырып атабыз. Эртең биз таксопарктардын ээлерин баарын чакырып аларга дагы маалымат, кошумча маалымат беребиз. Биздин эмес, ошо таксопарктын ээлеринин күнөөсү бар ичинде. Сиз айтып аткан көйгөйдүн баары тең ушул башынан бери августтан бери иштеп эле таксопарктардын бүт жетекчилери менен бир нече жолу чогулуштарды өткөрдүк. Бир нече жолу чогулуштар өтүп, согласование өтүп, баарына тең түшүндүрүү иштери Кайсы таксопарк? беришимдер бердик да. Болсо байке айткандай выдача отдача башка кылып койсо ошол болот эле батырам. Ким башка мына азыр мен сиздердин көзүңүзчө башкармалыктын башынан тапшырма берип атам. Суббота күнү дагы ишти уюштуруңуздар. Түшкө тыныгыны түштөнүн дагы кыскарткыла дагы, анан выдачаны дагы кабинеттин өзүнчө бөлгүлө. Шенби күнү саат 42 деп өз курам кетип калбайт. Биякта болобуз. Азыр эки кабинет определять этебиз дагы. Выдачаны отдельно кылып бериңиздер. Тынбай келип турсаңар биз Каттоо эч качан үзгүлдүккө учурабайт. Каттай беребиз. Сиздерге ошо мөөнөтүн гана бир узатып 1-февралга чейин жылдырып беребиз. Яндекстин өнөктөшү Маяк парк менен байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Яндекске Маяк парк аркылуу катталып, Бишкек, Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарын жана Кыргызстан боюнча онлайн регистрация болуп, эконом, комфорт плюс, бизнес, минивэн, доставка, грузовой тарифтеринде иштесеңиздер болот. Телефон номер 0708 880 980.